Саламатсыздар ба, Кыргыз Тайм каналынын көрүүчүлөрү, бүгүн Кыргыз шоу бизнесинен өзгөчө өкүлү, улут орус болсо да, кыргыз тилинде обонсозгон Роцкая Юлия Сергеевна тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал калың элге репертуарындагы Жамгыр төктө, Кызыл гүл, Переверну страницу, Аппак сүйүү, Жолугарым билгенмин ырлар менен таанымал. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Юлия Роцкая тууралуу кызыктуу фактыларды сиздерге тартуулайбыз. Видеонун баштардан мурда барыңыздардан суранычыбыз бар. Эгерде биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписка басышын басып коюңуз. Бул сиз бизге кошкон эң чоң салымыңыз болот. Барыңыздарга чоң рахмат. Юлия Роцкая 1981 жылы 14 майда Белоруссиянын Витебск шаарында төрөлүп, 5 жашынан баштап атасынын жумушуна байланыштуу Бишкекте өскөн. Атасы Советтер Союзу маалында Кыргызстандын жеңил өнөр жай министри болуп иштеген. Кийин ал Белоруссиянын Кыргызстандагы элчиси болуп дайындалган. Атасы учурда жеке ишкер, апасы музыкага жакын адам. Тагыраак айтканда фортепианодон сабак берет. Ырчы үй-бүлөдө 2 бир тууган, улуу эжеси бар. Мектепте сабакты мыкты окуган, тартиптүү кыз болгон. Экзамен жакындаганда классташтары Юлия менен достошконго шашылышчу. Ырчынын айтымына караганда, жаштайынан жигит жандоонун ордуна чет тилдерин үйрөнүп, мектепте өтчү сабактарды алдын ала окуп салчу. Айрыкча англис тилине кызыгуусу күчөлө. Болочоктогу ырчы Петр Шубин атындагы окуу жайдын фортепиано бөлүмүнүн артыкчылык диплому менен бүтүргөн. Баунун саясаттануу бөлүмүн аяктаган. Ошондуктан диплому бар саясатчымын деп тамашалап калат. Окуу жайда окуп жүргөндө СССРдин эл артисти Хусейн Мухтаров Юлиянын талантын байкап, ырчы болуусун сунуштаган. Молдобасанов атындагы улуттук консерваториянын эстрадалык бөлүмүн кызыл диплом менен бүтүргөн. Ырчылыктан сырткары алып баруучу катары коомдук каналдын эртең мененки замана программасында ЛТР телеканалында иштеген. Кыргыз Республикасынын Белоруссиядагы элчилигинин маданият бөлүмүндө эмгектенет. Кыргыз тилин өзү тууралуу маалыматтарды билүү үчүн кызыгып үйрөнгөн. Ырчы англис, орус, испан, түрк, итальян жана кыргыз тилдеринде сүйлөй алат. Бирок кыргыз тилин көпкө чейин түшүнбөй жүргөн. Ал бул тууралуу айланамдагылар мен жөнүндө эмне деп кеп кылып жатышканын ушунчалык түшүнгүм келчү. Ошондуктан бат эле үйрөнүп алдым. Азыр кыргызча толук түшүнөм, бирок сүйлөбөйм. Себеби менин акцентим бар. Анан аны угуп, мени шылдыңдашканын каалабайм. Азыркыга чейин акцентимди жок кылуу үчүн кыргыз тилден сабак алып келем деп айтат. Узун элден учугуна айлинген чыгармалары тууралуу. Карьерасын Түгөлбай Казаковдун Жамгыр төктү ырынан баштаган. Убагында аталган ырды ырдайм деп аябай кызыгып жүргөндө ата-энесинин досу Түгөлбай Казаков менен таанышып калган. Ырчыны дагы да популярдуу кылган Аппак сүйүү ырын раматылык Нурак Абдырахманов өзү сунуштаган. Кызыл гүл, Переверну страницу, Рапсодия, Аппак сүйүү, Жолугарым билгенмин ырлары эл тарабынан жылуу кабыл алынды. Ырчы чыгармаларды бат-баттан элге тартуулай бербейт. Себеби ырдын мазмунуна, текстине, келечегине абдан дыкат мамиле жасайт. Эмгек сиңирген артистке тете эмгектери. Ырчы төрөлгөн Витебск шаарында өткөн Славян базары конкурсуна Кыргызстандын атынан барган, Эстонияда өткөн эл аралык улуттук ырлар конкурсуна жана Еду фестивалына катышып келген. Андан сырткары Москвада өткөн Браво Азия фестивалынын катышуучусу, Бишкекте өткөн ырдайлы кыргыз ырларын конкурсунда кыргыз тилинде ырдап биринчи орунду алган, Молдова жана Македонияда өткөн ири деңгээлдеги эл аралык сынакта баш байгени багындырган. 2016 жылы тарых жана маданият жылында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамы ыйгарылган. Берүүбүз Спутник KG сайтынан алынган маалыматтардын негизинде даярдалды.
Ушуну менен биздин видео соңуна чейин достор, эгерде видео жаккан болсо лайк басып, каналга жазылып, аталган видео боюнча өз пикириңизди комментарийге калтырганды унутпаңыздар. Жана ошондой эле кийинки видео ким жөнүндө болсун, ал жөнүндө жаза кетиңиздер. Кыргызстан каналы элдин кызматында. Биз менен бирге болуңуздар.